Salık proceduraların fiskaldaştıruu bardık salık tölöçülör üçün birdey jana adilet mamileni kamsızdayt. Kontrabandalık produksiyalardın girüsüne bögöt koyulup atamekendik işkerlerge birdey jana jağımdoo şarttarды түзөт. Мындан тышкары көмүскө экономика ачыга чыгып салык жыйымдарынын көлөмү өсөт. Анын кайда, кандай максатка жумшалып жаткандыгы көрүнүп турат. Дал ошол салык чогултуунун эсебинен мамлекет өз жарандарынын алдындагы социалдык милдеттенмелерин аткарат. Пенсия, жөлөк пулдар көтөрүлүп, билим берүү жана медицинанын өнүгүшүнө түрткү болот. Жаңы мектеп, бала бакча, ооруканалар курулат. Тилекке каршы өлкө эгемендүүлүк алган 30 жылдан ашуун убакыттан бери мамлекеттин акчасы сол чөнтөктөргө кетип, көмүскө экономика эбегейсиз деңгээлге жеткен. Расмий маалыматтарга таянсак, анын көлөмү 40%дан ашат. Kontroldük kassalık maşınalar işke girgizilgenden tartıp salıktık tüşülördün ösü dinamikası. Ölkü tuğra joldo ekendigin anıktadı görünöt. Alsak... 2022 yılı salıktan tüşkön girişenin gölümü keskin joğruladı. Misalı, 2010 yılı 24,12 milyard som. 2014 yılı 42,12 milyard som. 2020 yılı 79 milyard som. 2021 yılı salıktan 105,17 milyard som tüşkün. 2022 yılı 156,13 milyard som çoğulgan. Ösü tempi 2021 yılga salıştırmalı 148%. Мамлекет бир дагы жаңы салыктын түрүн киргизген жок. Болгону ишкерлер учурдагы мыйзамдарга ылайык. Контролдук кассалык машиналарды орнотуп иштей баштады. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров белгилегендей, бизнес ар кандай күңөртү же көмүскө схемаларды колдонбостон ачык, айкын жана чынчыл иштеши керек. Школдордун барын куруп атабыз. Былтыр эле 124'ten ашык социалдык объекттерди куруп бүттүк. Ошонун ичинде биринчи жолу Бишкекте 15 школ, анан бир садигин куруп бердик да. Demek o şöreki salık arkulu bizim ülke yaşay başladı da. Buna bizi kayıt atmayın mı? Bir 2 milyar tan kişinin ötken dolar menenle bit bolgon bücreti biz var ile. Hazır bunu 6 milyar dolar bol kalgandan giyin. Biz kambarata bir de kurabız dese koşunlar da gelip biz de kurayla da kaldı. Bir 50 ocağın malı gösterdi buna işe girişlere başladık da. Албетте, салык саясатын реформалоодо тоскоолдуктар болбой койгон жок. Мурдагыдай эле системада иштөөнү каалап, жаңылануудан кооптонуп жаткандар жок эмес. Гүлчехра Умонова шаардагы базарлардын биринин профсоюзунун төрайымы. Буга чейин бир нече ирет сатуучуларга патент системасын калтырууну айтып чыккандардын катарында. Азыркы 0,1% дегенде бул 100 сомдон 10 тыйын бересин деп атат. 10 тыйын, 1 тыйын, 1 тыйын болуп калып атабы. 1 тыйын деген бул жакшы эле да. Мисалы мен 5 сом коссом, андан 10 тыйынын төлөп койсом салыкка. Эч бир ишкер сапырт эле айтпайбы, мындай нааразы болбойбу деген ой да. Мен ошо базарда жүрөм. Эркайым Мамбеталиеванын дагы ККМ жана электрондук товардык транспорттук коштомо тууралуу суроолору көп. Учурда ал ишмердүүлүгүн патент аркылуу жүргүзөт. Көзөмөл кассалык аппаратты колдонуу менен салык төлөмдөрүнүн көлөмү көбөйүп, кошумча чыгымдарга алып келиши мүмкүн деп кооптонууда. Биз андан тышкары эле так айына 40 миңден төгүп барганда, мисалы 12'ни биз көбөйтсөк 40 миңге, бул жерде биз итак эле жылына 480 миң төгүп атабыз да, бул жакача. 480 миң төгүп атабыз, андан тышкары 480 миңге биз дагы 320 миңди мамлекетке кошуп төгүп бере турган болсокчу, биз бул жерде мисалы күнүнө 50 миң оборот болуп калса болчу, если болуп калса бизге сонун да, күнүнө 50 миң оборот, если болуп калчу болсо, күнүнө 5 миң таза пайда калбайт бизге. Азык-түлүк дүкөнүнүн администратору Жаңылай Өмүркул кызы тескерисинче ККМ көптөгөн түйшүктөрдөн арылткандыгын айтууда. ККМ аппаратын колдонуп жаткандарына 2 жылдай болду. Бардык маалыматтар салык кызматына түз түшөт. Отчет тапшыруу убаракерчилиги жок. Бүт бары ачык айкын түз налоговойго жетип турат. Биз мурункудай барып ай сайын биздин өзүбүздүн отчетторубузду ай сайын көрсөтүп же болбосо налоговойдон өзүлөрү келип кайра-кайра текшерүү деген болбойт, потому что бизде ачык айкын бүт бары көрсөтүлөт. Ар бир өткөн чек түз налоговойго түшүп турат. Салык жолжоболорун фискалдаштыруу жөнөкөй соодагерлердин акыркы акчасын тартып алуу үчүн эмес, товарларга байкоо жүргүзүү максатында ишке ашууда. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров ири базарлардын жетекчилери менен жолукканда дагы белгилеген. Эптеп жоо катын кылып аткандар менен биз алардын жоон терисин сыйрыйлы жөрдөмөдөй кылайын деген эме жок ой. Бизге учет движения товаров керек Кыргызстанда.
Хотим мы, не хотим, это будет сделано. 100 миллион 01. Я тоже же люблю цифры. 0 бирге токто указ готовим. Понятно, да? ККМ по мере поступления бесплатно будем обеспечивать. Президент Садыр Жапаров жылдык жүгүртүүсү 8 миллион сомго чейинки ишкердик чөйрөсүн салыктан бошотууну, бирок ККМ-ди милдеттүү түрдө колдоно тургандай кылып мыйзамды өзгөртүүгө тапшырма берген. Учурда жүгүртүүсү 50 миллион сомго чейинки бизнес үчүн бирдиктүү салык түрүндө жеңилдетилген норма киргизүү сунушталууда. Бул документ жогорку кеңештин кароосунда. Базарларда соода кылгандарга дагы жеңилдиктер берилет. Актуалдык складта ачып бергенде şu bazarlarga kimdir tavardın beri vatkanın, kançadan beri vatkanın bizde uçet olsun dedik de. Bunlarga kontrol kasa aparattan canakı kança satsanar, kançaga satsanar, oşundan 0,1 payızdı tölöp bergiledi vatazda. Ama ne çıkanday açıottun gereği yoktu vataz. Sebebi kontrol kasa aparatta malumat sağlık organlarına aparat. Al jerde kançaga satkanı görünüp turat. 8 milyonga çeyin abarotu barlar ККМ колдонсо салыктан бүт бошотулуп атат. 8 миллиондон 30 миллионго чейин 0,5%, 30 миллиондон 50 миллионго чейин 1% менен салык деп ал жерде ошондой кирип атат да. Учурда ККМ-ди 54500 субъект колдонууда. Кассаны көзөмөлдөөчү машиналардын колдонулушун кеңири жайылтуу салыкты жыйноодо натыйжасын берүүдө. Бир эле тамактануучу жайды алсак, 2021 жылы тамактануучу жайлар аркылуу 6,12 миллиард сом айланган. Андан түшкөн салык 350 миллион сом болгон. 2022 жылы ККМ аппаратынын натыйжасында нактылай көлөмү 2 эсе көбөйүп 13,5 миллиард сомду түздү. Чогулган салыгы 3 эсе көбөйүп мамлекеттин казнасына 838 миллион сом түшкөн. Мисалы, Асман тойканасы 2021 жылы 567 миллион сом, 2022 жылы 2,19 миллион сом. Аксарай тойканасы 2021 жылы 335 миллион сом, 2022 жылы 2 миллион сом. Айкүл Ордо тойканасы 2021 жылы 128 миллион сом, 2022 жылы 2,5 миллион сом салык төлөгөн. ККМ электрондук товардык транспорттук коштомо динамикалык түрдө өнүгүп жаткан дүйнөнүн заманбап шарттарында зарылчылык болуп саналат. Салык саясатын реформалоо ак ниет атаандаштыктын өнүгүшү үчүн бардык ишкерлердин таза жана ачык айкын иштөөсүнө багытталган. Салыктык кызмат көрсөтүүлөр санариптештирилбесе, ак ниеттүү ишкердикти кеңири өнүктүрбөсө, мамлекет социалдык экономикалык маселелерди сапаттуу чече албайт. Бактыгүл Султанбек кызы Рыскелдик Окулбеков, Ала Тоо 24, Жумагайрык.